Саламатсыздарбы барыңыздарга. Бизде болсо конокто погружение в СММ курсунун окуучусу жөнөкөй айылда эле жашаган айым, Ысык Көл областынын Жети Өгүз районунун Кызыл Суу айылынын тургуну, кайын-журт менен айылда 2 баласы менен жашайт, турат. Ошол эле кезде өзү дагы өнүгүү өсүү жолуна келип, азыр болсо погружение в СММ project manager курсун окугандан сырткары дагы биздин командага кошулуп калды. Келиңиздер Айгеримден өзүнөн сурайлы. Айгерим, саламатсызбы? Саламатсызбы барыңыздарга? Эмне болуп келип калдыңыз курска? Кантип мени таанып калдыңыз жана эмне себептен ушул именно мага келип окуйн деп чечтиңиз? Негизи мен эжем айткан, бирок ал эжем сизден окуган эмес да, өзү эле мен ушу Белластан көптөн бери көрүп жүрөм, окугум келип жүрөт деп, бирок дагы эле окуй эле эми эле броон кылды да, мен жазылгандан кийин анан көрүп жүрдүм сизди, почти 1 жыл көрүп жүрдүм. Негизи калп айтпасам, былтырда сизге жазгам курсуңуз боюнча сурап, анда сиз өзүңүз жооп бергенсиз, полный информация бергенсиз да. Анан ойлонуп жүрө бердим. Мен ойлонгондо деле ойлонгон жокмун, прям ошондо финансы жагынан жок болчу да. Анан ушинтип эле чыгынып таптым, акчаны таап эле мама болсо да сурап сиздин курска жазылдым. Сабак уже бонусный сабактар берилди, сразу эле аябай кызыктуу болду. Жакты, ошондо эле уже эле менде эме башталды, желание башталды. Анан сиздин командаңызды иштегим келди. Историяңызды постоянно калтырбай көрөм, анан көргөндө эле менеджер керек дегенде сразу жаздым. Ошентип командаңызга келип калдым. Ошо курска жазылганыма өкүнбөйм. Азыр да сабактар аябай кызыктуу. Уже эле биринчи кирешеге чыктыңыз окшойт, плюс дополнительно курс учурунда эле, получается, уже жарымын актадым да. Уже эле даже сиз сатуу курсун даже окубадыңызбы параллельно, Ооба, менеджментти дагы. Менеджментти да окудуңуз, аны дагы актадыңыз, анан командага кошулдуңуз жана ушул курстан кандай инсайттарды ала алдыңыз жана кандай сизге мындай таасир берди, кандай инструменттер жакты? Инсайттар кандай десем, мен мындай үйдө отуруп деле акча тапса болот экенине толук ишендим. Негизи ишенч эмесмин. Ушу сиздин курска жазылгандан кийин ошол нерсеге аябай ишендим. Балдар менен деле жетишсе болот экенине ага дагы ишендим. Например, уктатып коюп деле жазып, окуп, тапшырмаларды сразу аткарып койсо эле уже эле мээңе кирип калат экен да. Жазсаң дагы көп нерсе мээңе кирет экен. Сиздин жанагындай бонусный сабактарыңызды аябай көп көрөм да. Идишип атканда деле YouTube'га кирип эле коюп коем, уга берем, жанагындай детская позициянан, коркуу сезим, ошону көп угам да. Атайын, чтоб өзүмдөн ошол нерселерди жоготуш үчүн. Азыр дагы сизге ушундай видео созвонго чыгыш аябай оор болду окшойт, Мен үйдө эмес болчумун да, ишке магазинге балдарым экөө менен коляска менен чыгып кеткем да, шашып кирип үйгө бирөөнү жаткыза коюп, бирөө азыр жанымда турат анакей. Анан айтсаңыз, мага көп айтышат да, ушу айылда жашайм, мен иштей аламбы, кайын-журт менен жашайм, балдарым кичинекей деген келиндерге эмне деп айта аласыз? Иштей аласыздарчы, анткени желание болсо баары болот экен, чынында аракет да болсо баары болот экен. Корком, мен жетишпей калам го, кайын-журт менен турам го деген нерседен вообще алысташ керек экен. Ал нерсе эч кандай препятствие болбойт экен. Ал болгон эле өзүбүздүн блогубуз экен, биз өзүбүз каалоо жетишебиз. Балдар ошол нерсени уже внушать этип алат экенбиз да. Мен ушул күнгө чейин жүрчүмүн да, жок, мен кайнатам менен турам, кайненем менен турам, кантип эметмей келем. Видео тартыш керек да, анан деген үйдү көргөзүш керек да деген нерсе вообще эметпеш керек экен да. Азыр тарттыңызбы видеолорду? Ооба, уже четинен тарта баштадым. Ак стенадан деле тартса болот бекен, көчөдөн деле тартса болот бекен? Ооба, болот экен. Айырмасы жок бекен? Анан ошо сизге окшогон кыргызымдын жөнөкөй эле келиндерине ушинтип чечим чыгара албай, же болбосо ойлонуп ушинтип буга чейин сиздин алдыңыздагы айым 3 жыл ойлонгом деди. Ошо сиз 1 жыл ойлонупсуз да. 1 жыл мурун баштасаңыз, 1 жыл мурун баштасаңыз, балким азыр такыр башкача айым болмоксуз да? Ооба, уже ошо мен да өкүнөм, былтыр февралда эле жазгам да сизге, жазылбаганым азыр ошондо эле жазылып, эмгиче уже балким дагы көп нерсе. Бирок азыр деле кеч эмес, буюрса, дагы бара алдыда. Ооба. Анан кыргыз айымдарга катталгыла курска. Келиндерге курсу негизи эле Кыргызстанда 1-местода деп эле айта алам. Билген, түшүнгөн адамдар түшүнөт да.
Жүрөктөн чыккан нерсе жүрөккө барат деп коет. Чынында жүрөгүң менен кылган жумушуң, сүйгөн жумушуң ал дайыма элдин жүрөгүнүн орун алат деп айтам. Дайыма айтып келем. Анан терең ыраазычылык сизге. Ушундай жөнөкөй келиндер дагы өздөрүнүн ордун таап, ошол эле трансформация болуп, жашоого болгон көз карашын өзгөртүп, жанагы кирешелерге чыгып, өзү да үйдө отурса, айылда отурса дагы ушундай командаларда иштеп, бонусный сабактар жактыбы сизге? Zoom'да келген спикерлер жактыбы? Андан сонун прям уже мындай кишиге жан дүйнөсүнө кирип кетишет экен да, мындай чын жүрөгүм менен айтып атам да, негизи ушул нерселерди мындай. Уже ой жүгүртүм башка, как будто мен шаарда жашагандай эле болуп калам да, ушу сабакка келгендечи. Шаарда жүргөндөй болом да, өзүм мурда бишкекте жашачумун да, айылга келип калгам, анан эмне кылам болуп атып эле. Анан курска жазылып ошо азыр уже вообще башка да меники эмелерчи, ой жүгүртүүлөр. Сонун, рахмат сизге. Сизге да рахмат. Сизге ыраазычылык баарынан. Курска катталгыла, жазылгыла. Абдан сонун мүмкүнчүлүктөр.